Саламатсыздарбы? Эл аралык жаңылыктар топтому менен тааныштырып, Наяз Ташматов. Бул аптада Таиланд менен Камбоджанын ортосунда чек арага байланыштуу кагылышуудан таиланддык 9 аскери көз жумуп, 120дан ашуусу жаратылды. Бул тууралуу Таиланддын коргоо министрлиги кабарлады. Согул кагылышууга тараптар бири-бирин айыпташууда. Октябрь айында Куала-Лумпурда AQShnын президенти Дональд Трамп жана Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагимдин катышуусунда Камбоджа менен Таиланд элдешүүгө макулдашкан болчу. Вашингтон соңку жаңжал боюнча тынчсыздануусун билдирип, Трамп эки өлкөнүн лидерлери менен сүйлөшөрү маалым болду. AQShда 2026-жылкы бюджет долбоору сунушталып, коргонууга $1 триллионго жакын доллар бөлүндү. Анда коргонуу программалары жана эл аралык демилгелерди каржылоо маселелери каралган. Негизинен келерки 2 жылда Украинага жана Балтика өлкөлөрүндөгү НАТО союздаштарын колдоого $800 миллион бөлүнөт. Мындан сырткары аймакта 76 000 AQSh аскери калтырылат жана Израилдин ракетадан коргонуу түзүмдөрүн Америка толук каржылайт. Бюджет долбоорун эми Сенат кабыл алышы керек. Кошмо Штаттары Венесуэланын жээгинен мунай ташыган чоң танкерин колго түшүргөнүн билдирди. Мындай кадам Вашингтон менен Каракастын ортосунда чыңалуу күчөп жаткан учурда болууда. Америкалык кабарчылардын суроолоруна жооп берип жатып, AQShnын президенти Дональд Трамп буга чейин эч качан мындай чоң кеме колго түшүрүлбөгөнүн айтып, кошумча чаралар көрүлүп жатканын билдирди. AQSh Пуэрто-Рикодагы базага аскердик техникаларын түшүрүп жаткан видео тараган. Мындан сырткары Америка бир нече айдан бери Венесуэланын кемелерине да сок куруп келет. Венесуэланын президенти Николас Мадуро Америкага кайрылып, мыйзамсыз басып кирүүсүн токтотуусун талап кылды. Каракаста сүйлөп жатып Мадуро Вашингтонду Латын Америкасы боюнча басып кирүүлөрүн токтотууга чакырган. Мексиканын президенти Клаудия Шейнбаум январда AQShnын президенти Дональд Трамп кызматка киришкенден бери 152 600 мигрант, анын ичинде мексикалык эмес мигранттар Мексикага жөнөтүлгөнүн билдирди. Трамп иммиграция чараларына олуттуу көңүл буруп, AQShdагы ири шаарларга федералдык агенттерди жөнөтүүдө жана Мексика менен чек арасында баш байнек сурагандарды артка кайтарууда. Трамптын администрациясы документи жок мигранттарды депортация кылаарын кайталап айтып келет. Ага каршы өлкө боюнча нааразылык акциялары да өттү. Кошмо Штаттары Жапония деңизинин үстүнөн өзөктүк курал алып жүрүүчү учагын учуруп, Жапония менен чогуу тураарын көрсөттү. Жакында Кытай менен Орусия аймакта аскердик машыгууларын өткөрүп, Жапония менен Түштүк Кореянын айланасында чыңалууларды күчөткөндүктөн, бул ага карата жооп болгонун Токио маалымдады. Жапониянын коргоо министрлиги эки өлкө тең күч колдонуу менен болсо да кастык аракеттерди токтотууга даяр экенин көрсөттү деп билдирди. AQShnын президенти Дональд Трамп Газада тынчтык орнотуу кеңешине кайсы лидерлер тандалып алынганы жаңы жылдын башында жарыяланат деп маалымдады. Трамп аны олуттуу кеңеш деп атап, ага чоң өлкөлөр катышаары күтүлүп жатканын айтты. Ал Трамптын аймакта тынчтык орнотуу планынын алкагында ишке ашууда. AQSh ортомчулук кылган ок атышпоо келишими 10 октябрдан бери сакталып келет. Дегени менен дээрлик күн сайын элдешүү келишими аткарылбай жатат деп Хамас Израилди айыптап келет. Орусиянын абадан коргонуу түзүмдөрү шаршемби күнү кечинде жана түн ичинде Москвага учуп бараткан 31 дронду атып түшүрдү. Бул тууралуу Москванын мэри Сергей Собянин кабарлады. Сыныктар жерге түшкөн-түшпөгөнүн текшерүү үчүн куткаруу кызматтары тартылган. Азырынча жаракат алгандар жана келтирилген зыян тууралуу маалымат жок. Орусиянын жарандык авиация кызматы Москвадагы бардык аэропорттордо каттамдар токтотулганын жана башка аэропортторго жөнөтүлгөнүн маалымдады. Орусиянын борбордук бөлүгүндөгү бир катар башка аба майдандарда каттамдарды убактылуу токтотушкан. Украина мунай ташып бараткан Орусиянын танкерине деңиз дрондору менен сокку урган видеосун жарыялады. Белгилүү болгондой, ал Украинанын Кара деңиздеги экономикалык аймак аркылуу Новороссийск портуна бараткан. Расмийлердин айтымында бул 2 аптанын ичиндеги 3-чү чабуул болууда. Ошол кемелер менен Орусия санкцияларды кыйгап өтүп, жашыруун түрдө өз мунайын экспорттоп келгенин кошумчалашты. Украинанын жашыруун кызматы Дашан танкери радарын өчүрүп, катуу ылдамдыкта баратканда сокку урулуп, олуттуу зыян тартканын кабарлады. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган соңку маанилүү эл аралык кабарлар топтому менен тааныштыңыздар. Саламатта калыңыздар.